Кылымдарды карыткан кыргыз макал лакаптары. Төртүнчү бөлүк. Бешиктеги баланын бек болоорун ким билет? Таарынышкан тууганда кек болоорун ким билет? Беш салаа бирдей болбойт. Балапан уядан эмнени көрсө, учканда ошону алат. Күндүн батканына эмес, таңдын атканына сүйүн. 1 сом берип ырдата албай, 1000 сом берип токтото албай жүрбө. Жакшы киши ооруса, тойго барып келгендей, жаман киши ооруса, көрдөн чыгып келгендей. Жакшы көргөн досуңун атын албай, тайын ал. Жакшы турмуш көрмөккө катын албай, кайын ал. Өзүң боло электе болгон байдын жүгүн тарт. Өзүң болуп алган соң, боз жоргого жүгүң арт. Бука мүйүздүү уйдун сүтү болбойт, уй мүйүздүү буканын күчү болбойт. Арам санаа болбогун, алгандан алтоо болбойсуң. Эл эмгегин жебегин, жегенден жетөө болбойсуң. Булут чайнап, муз бүркүп, сен да өтөрсүң дүйнөдөн. Илки силки жөө жүрүп, мен да өтөрмүн дүйнөдөн. Жаш чыбыктын ийилгени — сынганы, жаш жигиттин уялганы — өлгөнү. Ат башына күн түшсө, ооздугу менен суу ичет. Эр башына күн түшсө, өтүгү менен суу кечет. Аскар аскар арсар тоо, аягы барып чап болот. Атадан алтоо болсо да, сыйлашпаса, жат болот. Арык койдун терисин алты ашатса, ий болбойт. Атадан жаман тууганды ак кийизге салдырып көтөргөн менен бий болбойт. Кара жерди жаман дебе, кайтып бир күн барарсың. Калың элди жаман дебе, каргышына каласың. Жаман катын терисин жыйбай иттен көрөт, башын жуубай биттен көрөт. Кончуңда жүрүп билинбейт, камчыдан өткөн досуң жок. Койнуңда жатып билинбейт, катындан өткөн касың жок. Кыз кезинде баары жакшы, жаман катын кайдан чыгат? Абысын жакшы болсо, аш көп, агайын жакшы болсо, ат көп. Абышка өлсө, ат бошойт, кемпир өлсө, төр бошойт. Кул жеймин дейт куйрукту, кудайым берет буйрукту. Кул кутурса, өтүгү менен төргө өтөт. Алысты жакын кылган кыз, жаманды таттуу кылган туз. Акылсыз болсо алганың, айыкпас дартка калганың. Ичи жаманды ит кабат, ниети жаман пейилинен табат. Кыргыз байыса, катын алат, сарт байыса, тамын салат. Кайнатпай каныңды ичкен кактабай этиңди жээр. Жамандарга башчы болгончо, жакшыларга кошчу бол. Сайма сай албаган ийне тандайт. Учугун узун кылган жалкоо катындын белгиси. Дос изде, душман өзү табылат. Ит тумшугуна суу жеткенде гана сүзөт. Ата каргышы — ок, эне каргышы — бок. Ысмайыл уулу Муратбек.